Эмеден качтат, айтайынбы? Бүт немеден качтат да, короче, перерасходдон качтат. Перерасходдон качтат. Сиз туура жооп бериң, мен сизди тарткан жокмун. Менин миллион деген Ютуб каналымда подписчиктерим бар, азыр бар жогу көрүп турат да. Эми карап туруң, мен туура маалымат беришим керек да. Туура эмес эле маалымат берип атат. Жок, азыр сиз берип коюң анда, туура маалымат берип коюң анда. Кандай болуп атат круговой движение? Ошо качан эле чыкты эми, эркекче айтканда? Авариялар болуп атпайбы, жакында эле телевизордон көрсөтүп атпайбы, эмне өзгөрүүлөр болот деп, ошол жөнүндө эле. Азыр мектен токтотуп алып, шоферларды сурачы, знактарды карайт, бизнес сүзүп кетип атат. Ошол жакшыбы? Ошол аларды эч ким тартпайт да. Иштеп атсаң, нагыла келип сүзүп, түртүп өтүп кетет, ал жакшыбы? Ассалому алейкум, достор! Мына Советскийдеги жанагы круговойду оңдоп атыптыр бүгүн, ремонт кылып. Азыр барып сурайын, круговойду өзгөртүп атабы же өзгөртпөй атабы? Ушул жөнүндө бир эки жолу сурап берейинчи. Азыр мен сиздерге бир сыйра чагылдырып көрсөтөм. Андыктан видеонун акырына чейин көрүп, каналга каттала элек болсоңуздар, катталып туруңуздар. Биз сиздер үчүн жакшы видеолор тартып киргизип турабыз. Мына, туугандар, Жалал Абадтан келатканда могул жерде, Советскийде, мына Базар Коргон районунда, Советскийде мындай круговойду кылган. Круговойдо мындай круговой движениени көрсөтсөм, азыр могу Жалал Абадтан келатасыздар, Жалал Абадтан келатканда эле сразу оңго бурулуп, мынау аптекага көздөп айдашыңыздар керек. Аптеканы айланып, анан кийин Бишкек жака көздөп кетсеңиздер болот. Ошондо мына Жалал Абад жактан келатканда мынау көбү прямой салып жүрүп атышат, кирпичке көздөп. Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Круговойду оңдоп атабы? Ооба. Ошо мында чоңойтуп оңдоп атабы же ушул майдан эле калып атабы, эски эле майдан? Сизге эмне керек бар? Жок, сурап атам да, эми эл үчүн көрсөтүп, видео тартып чыгарып атам да. Жок, силер тескерисинен бурмалап өткөндө бирөөнүкүндөй тартып туруп кыска жөнөтүрсүңөр да андай. Азыр эми сиз туура жооп бериң, мен сизди тарткан жокмун. Менин миллион деген Ютуб каналымда подписчиктерим бар, азыр бар жогу көрүп турат да сиздин сүйлөгөн. Эми карап туруң, мен туура маалымат беришим керек да. Туура эмес эле маалымат берип атат. Жок, азыр сиз берип коюң анда, туура маалымат берип коюң анда. Кандай болуп атат круговой движение? Ошо качан эле чыкты эми, эркекче айтканда? Жок. Болду, тартпайм, мына жакта карап турам. Сиз туура түшүндүрүп коюң эми элге. Эгер мен жалган маалымат берип атсам, сиз айт, мындай түшүндүрүп койсоңуз, мына азыр круговой движение мурунку майдан калып атабы же өзгөрүлүп атабы? Жок, улам мен жакты көрсөтүп атпайсың, ошон үчүн мен тартпай атам, мен да эмне тартып атасыз? Сиз кадрга кирип көрүңүз, сизди эч ким тарткан жок. Сиз мындай сөзгө конок берсеңиз, мен мына круговой өзгөрүлүп атабы же мурунку майдан калып атабы деген эле сизге суранып атам. Мен жаман сүйлөгөн жокмун, сиз антип бакырып андай кылбаң да, акыры экөөбүз тең адамбыз да, туурабы, аке? Адам болгондо эми бир нерсе кылып атсаң, келип адам келип алып эле жөн өзүнчө эле мындай рисовать этип эле жаныңа тегерен эле видео тартып атса, жиниң келеби? Мына, туугандар, мынуну караңыздар, азыр Бишкектен келаткан машиналар прямо өтөт. Эгер Жалал Абадтан Бишкекке көздөп кетип аткан машиналар круговой движение менен мынау аптеканы көзү, аптекадан бурулуп, анан мынтип өтүп атканына таң калыштуу болуп атат. Сурап атам, мурунку майдан калып атыптыр да. Кандай мурунку майдан? Мына круговой өзгөрүлбөй эле мурунку майдан калып атыптыр да. Мурун круг бар беле? Жок, азыр круговой турбайбы эски, мынучу, мынау жаңы проект болгон, ошол проект азыр ушул майдан калат экен да эми. Ошол болот. Ал эмнеге өзгөрөт? Эми аке, жок, аке, азыр мына авариялар болуп атпайбы, жакында эле телевизордон көрсөтүп атпайбы, эмне өзгөрүүлөр болот деп, ошол жөнүндө эле. Сен азыр мектен токтотуп алып, шоферларды сурачы, знактарды карайт, бизнес сүзүп кетип атат, ошол жакшыбы? Ошол аларды эч ким тартпайт да. Иштеп атсаң, нагыла келип сүзүп, түртүп өтүп кетет, ал жакшыбы? Сөгүп кетип атат, ал жакшыбы? Анан эми знакты карабай өтүп кеткен шофердуку неме кылып атасың да анан кайра. Азыр эмне жерде круговой жөнүндө деңиз азыр? Эми круговой болгондо бул министерстводон ошо круговой кимге дооматың бар ушун үчүн круговой туура эмес деген айтсаң? Мен дооматым жок, мен элге эле гана, элге чагылдырып көрсөтөм. Өчүр. Мына өчүрдүм, мына. Эл арасында андай Эмеден качтат, айтайынбы? Бүт немеден качтат да, Короче, перерасходдон качты. Перерасходдон качтат.